Жазгүл Иманкулованын кызы учурда 1-чи класста окуйт. Былтыр 24-чү мектепте даярдоо классында окуган. Эгерде ошол окуганы да кошо эсептелип, 12 жылдык окутуу болсо, каршы эместигин айтат. Нулевой класс менен 11-чи класстын мөөнөтүн баарын кошкондо 12 жылды камтыса, анда ата-энелер каршы эмес болот деп ойлойм. Анткени эгерде бүт дүйнөлүк өлкөлөрдүн баары ошол стандартка өтүп аткандан кийин, анда биздин Кыргызстанда артта калбай ошол системага башыйып, ошол 12 жылдык окутууга даяр, макул болот деп ойлойм. 12 жылдык окутуу киргизилсе, окуучулардын мектепти аяктоо жашы өзгөрбөйт. Азыркыдай эле курагында аяктайт. Учурда окутулуп жаткан 0-чү класс жоюлуп, балдар 5-6 жашынан эле милдеттүү түрдө мектепте билим ала баштайт. Ал эми учурда мектепке чейинки даярдоо программасын ишке ашырган мугалимдер квалификацияны жогорулатуучу атайын курстардан окутулуп, 1-чү класстарга билим берип баштайт. 12'ni bütkönde biz kandaydır bir gesip niyesi kılıp çıkar alavuz. 13'ü, 11'ü, 12'ü de gesipke bağıttılar. Oşunda atisteştirilgen... 12'ni bütü atkanda sertifikat alıp çıkart. Balkim çaştır açık olup, balkim giyim tigüç olup, balkim aşpostçu, balkim sıvarşık olup. A ilimge getem degenlerge dağı tildik, ilimdik klaslarda açılar. Jakşkir. Anda bul boyunca karşılık çok, bunu alıp keteverseniz bol. Бул маселе министрлер кабинетинин кезектеги жыйынында каралды. Анда билим берүү жана илим министри Доодургүл Кендирбаева Кыргызстан бул жаатта башка өлкөлөрдөн артта калып жатканын айтты. 12 жылдык билим берүү системасы ондун составында 197 өлкө болсо, 150 өлкөдө кабыл алынган. Байтапна Казакстан өтүп жатат. Толугу менен Россияда өтүү чечими кабыл алынган. Өзбектер толугу менен даярданып атат. Биз ушул артта калып жатабыз. Жыйында жалпы орто билим берүүнүн түзүмүн модернизациялоо жөнүндө тескемени карап, министрлер кабинетинин мүчөлөрү жактырышты. Бул чечим менен 12 жылдык билим берүүгө этап-этабы менен өтүү жана билим берүүнүн мазмунун жаңылоо башталат. Ошол чет өлкөлүк практикалык тажрыйбаны пайдаланып, Кыргызстанда жалпы орто билим берүү мектепте мазмунун өзгөртөлүк деп жатабыз. Мына ушундай кадамдар биз ишенүүстүү жасай алабыз. Буга бизге толук күчүбүз жетет. Автордук группалар иштеп атат азыркы убакта. Предметтик мазмунду бүтүп калдык. Предметтик стандарттын мазмунун бүтүп калдык. Ошонун негизинде биз мына май айынан баштап ошол китептердин мазмунун адаптация кылганга өтөбүз. Мындай системага өтүү Кыргызстандагы бүтүрүүчүлөрдүн чет өлкөдө окуусуна ыңгайлуу шарт түзөт. Назарбек Джунусалиев Италияда окуп келген. Ал чет жактагы жогорку окуу жайларга тапшырууда Кыргызстандын аттестаты дал келбей маселе жаралып жатканын айтат. Биздин аттестат дал келбей, бул жактан бир жылдык лицейден бе, колледжден бе, университеттен бир жылдык билим берүүнүн тастыктаган транскрипт алуу мен 12 жылдык кылып жогорку окуу жайларга тапшырып атышат да. Бул практиканы мен өзүм Италияда окуп жүргөндө көрдүм. Анткени ал жактан ушу именно бакалавр программасына тапшырууда тапшырардай көйгөй жаратууда. Анткени 12 жылдык билим жок деп биздин абитуриенттерден дагы бир жылдык билимин тастыктаган документ талап кылууда. Биздин келе жаткан артыбызда жаштар 12 жылдык аттестаттарды алып калса, бул Европа жана Америка университеттерин тапшырууга чоң мүмкүнчүлүк түзөт деп ишенем. Учурда жалпы билим берүүчү мектептерде мектепке чейинки даярдоо үчүн 4000 ашык класс уюштурулуп, алар балдардын жаш өзгөчөлүгүнө ылайыктуу окуу куралдары жана эмеректер менен жабдылган. Мектеп имараттарын жана алардын материалдык техникалык жактан жабдылышын инвентаризациялоонун жыйынтыгы боюнча жергиликтүү бийлик органдары менен биргеликте окуучуларга кошумча орун берүү зарылдыгын чечүү пландалууда. Жазгүл Сейдахматова, Бекзат Машрапов, ЛТР, Бишкек.